Сиздердин жүзүңүздөрдү мен жер каратпаймын. Мен элим үчүн деп иштеп туруп, далилдеп туруп, ар дайым сиздер кайсы жерде болсоңуздар, Талас болбосун, жүзүңүздөрдү жарык кыламын. Менин атым чыкканда, артыман таза сөз естип турган гана депутат болом. Ушундай балабыз өссүн деген ата энесине таазим. Менин айтарым, Дастан айланайын, сени биз баалайбыз. Кайраты, акылы, баардык күчү жеткен киши. Тартышып, Жогорку Кеңештин трибунасына чыгып сүйлөйт, оозунан бир кеп айта албагандар эле отуруп ошол жерде. Ошон үчүн мен жалпы баары 30-декабрда экинчи номурдагы Дастанга добуш берүүгө чакырамын. Элдин жүгүн көтөрө турган, намыска тура турган жигиттин бири мына Дастан эмес. Жолуң ачык болсун, тилегиңе кабыл болсун, элге эмгегиң талыкпастан тийип турсун. Ар бир кылган ак эмгегим элиме. Эгерде мага ишеним көрсөтсөңүздөр, Боотерек айылы үчүн мен 24 саат, 365 күн иштеп берип, жаныңыздардан болгонго сөз беремин.